Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Бүгүн 17-март, Москва шаарынан ысык салам. Азыр могу Эрикбей заправка, мына Газпром нефть. Анан, Эрикбей, сиздерге кичине маалымат катары, жанагы кээ бир көрө албаган ичтарларга түшүндүрмө бере кетели. Москва шаарында бензин баасы мына мончадан, көрдүңүздөр да. Москва шаарынан нефть болбосо ушул Россиядан чыгат баасы. Анда бул жактыкы ушундай болуп атса, анан саткан бизге кандай болмок эле? Мына дагы бир жолу көрүп койгула баасын. Мына 17-март бүгүн. Ушул Россия өзү нефть чыгарып жатып, анан баасы ушундай болот. Мисалы, Бишкектен деле товар алсаң, айылга жеткенче 200 сом кошулуп атпайбы, туурабы? Анан жана түшүнүп түшүнбөй эле ызылдап, көрө албаган, мына Садыр Нуркожоевич келди, ушинтип атат, анан Садыр келди, мынтип атат дебей, бул дүйнө жүзүндө болуп аткан нерсе. Ушуну туура кабыл алгыла. Буюрса, со временем, иншалла, оңолот деген ой тилектебиз. Жөндөн жөн кыйкырып өкүрө бербестен, кыргыз элим, кичине сабырдуураак болгула. Тигине ошол, баардыгыңыздарга салам Москва шаарынан.